Келе жаткан жайда «Жаш булак» ири жаштар форум лагери ушул жерде болуп өтөт. Кыргызстандын баардык аймактарынан чогулган 600 адам ар бир секцияга 150дөн бөлүнүп, тарых, маданият жана чыгармачылык, бизнес менен ишкерлик, журналистика жана медиа, илим менен инновация жаатында билим жана тажрыйбалары менен бөлүшүшөт. Катышуучулар 6 күн чатырларда жашап, ачык асман алдында окуп келишет. 50дөн ашуун жергиликтүү жана беш эл аралык спикерлер чакырылган. Катышуучуларды билим берүү тренингдери, биргелешкен воркшоп, жергиликтүү өндүрүүчү заводко экскурсия, жарманкелер, мастер класстар, туристтик жүрүштөр жана башка көптөгөн иш чаралар күтөт. Форумдун максаты — жаштардын жарандык позициясын жана атуулдук жоопкерчилигин калыптандыруу. Андан соң лагердин катышуучулары коомдук мейкиндикти жана туризмди өндүрүү менен алектене башташат. Коомдук территорияларды көрктөндүрүү боюнча сунушталган мыкты идеялар жаштардын демилгелерин колдоо фондунан жардам алышат. Долбоорлордун жыйынтыктары жаштар жумалыгында жана формалдуу эмес «Жаштар кэмп 2016» конференциясында тартууланат. «Жаш булак» форум лагери: айланаңдагы дүйнөнү өзгөрт.